Нурзат пиар жүрүш жасадыбы? Алып баруучу Нурзат Токтосунова кечээ билдирүү жасады. Анын айтымында, ал эми хиджаб кийген сыяктуу. Анан анын катталуучулары экиге бөлүндү. Бири: «Нурзат, азаматсың, сага жоолук абдан жарашат экен», — дешти. Ал эми айрымдары: «Нурзат, сага эмне пиар жетишпей жатабы?» — деп айтышууда. Алып баруучу айым чынында эле хиджаб кийеби? Аны убакыт көрсөтөт. Маалымат булагы: Аргумент.kg. Кыз Сайкал Кабылова менен Сагын Эргешев кыз жигитпи? Теле алып баруучу, тамада Сагын Эргешев менен ырчы кыз Сайкал Кабылованын чогуу түшкөн сүрөттөрү жүктөлгөн баракчалар Инстаграмда жайнап кетти. Сүрөттөрдүн астына окурмандар «Бактылуу болгула» деп комментарий жазышса, кээ бири «Экөө кыз жигитпи?» деген суроо узатышууда. Бул суроого жооп алуу үчүн ырчы кыз Сайкал Кабыловага байланыштык. Инстаграмдагы ал баракчаларды жумушу жок отургандар ачып жатышса керек. Жумушум көп болуп, айрымдарын көрбөй калып жатам. Байкап калганыма жазайын десем, мени кара тизмеге киргизип коюшкан болот. Колум бошосо, ал баракчаларды жаптырууга аракет кылам. Ал эми Сагын экөөбүз тууралуу айтсам, экөөбүз 6 жылдан бери жакын доспуз. Сүйлөшкөн жигит кыла турган мамилени, көңүл бурууну Сагын кылат. Кыскасы, мени бирөө эркелетпей койду, шоколад алып бербей койду деп капа болбойм. Балким, ошондон улам башкалар кыз жигит деп ойлошот. Маалымат булагы: Супер.kg. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп, акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, «Пополнить счет» ко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз.